болуш керек, пожалуйста. Э, дорогой, мен сени акыркы жолу сурап атам, документтер гана. Э, сен как будто 20 жолу сураган соң айттың го. Э, эки эле жолу сурадың болгону. Хорошо, мен айтам каякта экенин, только менде бир условие бар. Эмне условияң бар? Давай, айт условияңды, угалык. Короче, жигиттер, жазгыла: бир порция куриный лагман, 1 литр компот, цезарь салат, анан тетиги, брат, от души лезгинканы бийлеп берип койсо. Макул, лагман лишний болуп калды. Э, брат, сенин колуң ооруйбу же? Уже менин бетим ооруп баштады. Короче, мындан толк жок, в лес и закопать его. Э, брат, токтосоң, кайдагы лес? Давай кичине дагы туруп турабыз. Жаңы эле келбедикпи? Тем более Бакыт байкем келип калат азыр, а силерди жестко түйрүйт го, чиркин. А. Давай, жигиттер, бүтүрүп салбачы муну. Че, давай, Коля, кончай с ним. Ким ал Коля деген? Коля? Кайсы Коляны айтып атасыңар? Коля деген сенсиңби? Ой, сен котиксиң го, котик. Жигиттер, каяка баратасыңар? Токтогула.